Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандез балбандар. Ноокаттын ушул Кара Турпак айылына келдик. Кара Турпактан Салакянын коросунан бир Европа жылкы сатып чыгып калды. Бул Европанын сиздерге полный документтери менен сиздерге бир толук маалымат жеткизебиз. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Машалла. А, ойнотуп коюң, Салака, бир бир, а. Мынакей, достор, Европа жылкы. Бул жаш өспүрүм. Азыр мунун сиздерге бир толук документтерин алып көрсөтөлү. Жакса, иншалла, соодалашасыздар. Салака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Айттарды өткөрдүк. А, машалла. Айтма, маарак болсун өткөн майрамыңыз менен, а? Жакшы, ака, биринчи документтерин көрөлүбү? Документтерин көрөйүн. А, паспортун көрөлү, а? Паспорту бар жогу. Паспорту. Так. Туулган жылы 2024 майдын 10унда экен да, ака, ушунда? 10 май күнү. А, 2024 болгондо майдын 10унда. 2 жаш. А, дагы бир толук бир айдын, дагы 2 айдан кийин, а, ушунда? Бир ай. 2 айда. 2 айдан кийин, а? 2 айдан кийин. 2 жаш болот. Буюрса, 2 жаш болот экен. А, эми, Салака, бул канча болду бизге келгенине? Бизге жакын эле келди, Сайдыла. А. Бул бир жакшы акелер келгенде алынган бул. А. Кичине акча зарыл болуп калып, жакшы бир ишке сатылып атат бул. Ушул эле. Болсом атыла турган эле тай. Бир айландырып келиң эле. Карасаң, Айландырып келиң эле. А. Мына, достор. Чат аяктарды кара, Сайдыла. Чаткаяктарды, мынакей, ойношторун бир. Бул азыр эсебинде полторашка өспүрүм экен да. Салака, бою канча чыгат? Бой 1.70ке жакын чыгат, Сайдыла. 1.70ке жакын чыгабы, ака? 65 плюс. 1.65 плюс. Ооба, кара. Мына жолдо бир ойнотуп койгон, ака, Салака. Мына жолдо пока машина жогунда, кеңири жерде. А. Мына, достор. Мына. Ойното бериң, Салака, ойното бериң. А, көчөдө. Ана, Европа жылкыбыз. Европанын фанаттары үчүн чыгарылыштын зору. А, Европанын таза кандуусу паспорту менен. Паспорту менен, а, Салака? Паспорту менен. А, жебиш, ден соолугунда айып жок бекен? Жебичи, ден соолугу кудай кааласа жок. Сайдыла. Ака, туяктарын бир жакындан көрөлү эми, а? Мына айдап койгон, а, Салака? А. А, бери кайтарың эми. Машалла. Бол, токто, токто, токто. Токтоң, ушундай. Ушундай токтоң, а. Так, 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 так. А, бери кайрып коюң. Ана, достор. Мынакей, достор, машалла. Европа жылкысын издегендерге. Европанын зору да. Бою дагы 1.65, даже плюс дедиңиз, а? Плюс, ооба. Туяктары дагы тик, тик туяктар экен да. Жүгүрө турган сорттан. Жүгүрө тургандан. Ооба. А, мына. Кара. Өзү Көкүрөк кара, мүчөлөр кара туяктардан экен. жайында. Көкүрөк мүчөлөрү, ака, келип калыптыр, а? Келген, ооба. Кабак баштарды кара. Ака, ушул Европанын келечекте бою канча болот, бир чамалап көр. Кудай кааласа, 1.80 болсо керек. 1.80ге барабы? Ооба. 75 дейли биз, а? Ооба, ошол жерде 80ге барат да, кудай кааласа. Азыр мынакей. Тайды Жоош элеби? Туттат, ооба. А, мына, Ортасын достор. туттат тайды. Эми узарабы, ака? Ооба. Канча дейсиң баасын? Мына наоборотунан коюңчу. Мына ушундай, а, жал тарабынан, а. Жакын Мынакей. кылып эле айтабыз, Сайдыла. А, 12 миң доллар. 12 миң доллар. Ооба. 16 миң доллар деген дагы европалар чыгып келген ноокаттан. Биздин YouTube каналга. Акча сатыш керек. Бул акабыз жакшы айтты негизи. 12 миң доллар кеми бар, айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Салака, соодага береке. Майли, иштер келип атат. Ооба, ака, соодалашып, баалашып көрүңүздөр.